Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Совет бийлигинин орношуу жана пролетариат диктатурасынын чыңалышы. Сабактын планы: Кыргызстанда Совет бийлигинин орношуу, тынчтык жана жер жөнүндө декреттер, граждандык согуштун жүрүшү, басмачылык кыймылга тарыхый баа берүү, Совет бийлигин коргоо, Фрунзенин өмүр баяны. 1917-жылы 7-ноябрда Россияда Октябрь революциясы болуп, бийликти Владимир Ильич Ленин баштаган большевиктер партиясы өз колуна алган. Октябрь революциясынан кийин Кыргызстан аймагында дагы советтердин бийлиги орной баштаган. Ташкентте 1917-жылы 31-октябрда совет бийлиги орногон. Ал эми Кыргызстандын аймагында эң биринчилерден болуп 1917-жылы ноябрда Сүрүктүү жана Кызылкыяда совет бийлиги орногон. 1917-жылы декабрда Жалал Абадта, Таласта совет бийлиги орногон. 1918-жылы апрелде Нарында, июнда Пржевальскийде совет бийлиги орногон. 1917-жылы 5-январда Бишкекте совет бийлиги орногон. 1917-жылы 31-декабрда Дубовый паркта 1000ден ашык адам чогулуп, Кызыл гвардия түзүлгөн. Жер-жерлерде советтердин бийлиги орногондон кийин жарандык согуш башталган. Жарандык согуш советтер менен актардын ортосунда жүргөн. Актардын катарында ак гвардиячылар Чехословакия Дутовдун армиясы болгон. Булар мурунку падыша өкмөтүнүн адамдары, убактылуу өкмөтүнүн адамдары өзүнүн бийлигин жоготуп албоо максатында советтер менен согушкан. Ак гвардиячыларды Англия, Франция, Америка, Япония сыяктуу империалисттик өлкөлөр колдоп турушкан. Ал эми Кызыл армияга Ак Төбө, Закаспий, Жети Суу, Түркстан фронттору согушкан. Басмачылык. Басмачылык Орто Азияда совет бийлигине каршы чыккан реакциячыл кыймылдар. Басмачылыкты Англия колдоп, панисламизм жана пантуркизм идеяларын пайдаланышкан. Басмачыларды Калкожо, Мадаминбек, Мойдунбек, Эргеш, Рахманкул, Шермухаммед, Аман Палван, Жаныбек Казы деген кор башчылары жетектеген. Ал эми басмачылардан жана ак гвардиядан совет бийлигин коргогон көрүнүктүү инсандар Фрунзе, Логвиненко, Масанчин, Кучуков, Саадаев, Осмонбеков жана Жусуп Абдрахмановдор болушкан. Басмачылык кыймылды басуу. 1920-жылы сентябрда дыйкандар армиясын жетектеген Монстров Мадаминбек корбашы менен союз түзүп, Ошту ээлеген. Аларга каршы Кызыл армия аттанып, 1920-жылы 17-январда Монстров, 6-мартта Мадаминбек багынып, совет бийлигин тааныган. Нарындагы козголоң. 1920-жылы ноябрда Ат башыда офицер Кирьянов, соодагер Бандарев баштаган козголоңчулар 47 партиялык жетекчилерди камакка алган. Кызыл аскерлердин жардамы менен Кочкордон тосуп, Кирьянов колго түшкөн. Калгандары Кытайга качкан. Совет бийлиги калыбына келтирилген. Тема боюнча суроолор. Кыргызстанда совет бийлигин орнотуунун өзгөчөлүктөрү кайсылар? Жарандык согуштун чыгышынын себептери кайсылар? Басмачылык кыймылын кандайча баалоого болот? Контрреволюциячыл күчтөргө эмне үчүн империалист мамлекеттер жардам берген? Фрунзе жөнүндө эмнени билесиңер?